Билесиздер, Россиядан баягы мобилизациядан качып бир топ адам келгенде, Кыргызстанда квартиралардын баалары аябай көтөрүлгөн. Сатып алып жашаганга эмес, жөн гана кире кылып, убактылуу кирип жашаганга. Ошондон бери кайра түшө элек. Азыр мына региондордон жыргагандан келген жок, тиричилик үчүн келет, бирөөгө үйлөнүп келет, окуйн деп келет, иш издеп келет. Ошолор квартира таппай жүрүшөт. Эмне себептен дегенде, бир комната квартира 30 миңге чыгып кетти бир айына төлөш үчүн. А эки комнаталар болсо 90 миңге чейин экен. Эми аны каяктан табат? Өздөрү тияктан мусапыр болуп араң келип атса, карыз кол алып, айыл апалардан келип атса. Эми мен билем, эми рынок, жеке менчик, эчтеке дей албайбыз, бирок бир жолун табыш керек болуп атат. Эми кайрылайын деп атам ошо квартира бергендерге. Балким, бир ассоциация түзүп, бир нысап кылып, бир аз түшүрүш керекпи? Адамдардын батасы деле тиет эле, собу деле тиет эле. Ушуну бир карап көрөлүчү. Анан келген өзүң кандай жашасаң, андай жаша деп, баардыгын өзүнүн тагдырына таштап койгондо эле болбойт го деп ойлоп атам да.